Кыргызстандагы маалымат агенттиктеринин биринин жетекчиси 84 000 сом опуз алууга шектелип кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан билдирди. Ага ылайык жергиликтүү маалымат агенттиктеринин биринин жетекчиси 22 февраль күнү колго түшкөн. Кармалган аял арыз ээсинин мас абалында кайгыл милициясына түшүп калган видео материалды өчүрүү үчүн акча талап кылган деп айтылат маалыматта. Маалымат агенттигинин жетекчиси УКМКнын тергөө абагына киргизилген. Учурда тергөө амалдары уланууда. 24 февральда Москвада Владимир Путин менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун сүйлөшүүсү болот. Бул тууралуу Кремлдин маалымат кызматы кабарлады. Жолугушууда саясий, соода, экономикалык, маданий, гуманитардык чөйрөдө Россия-Кыргызстан кызматташтыгы тууралуу сөз болору пландалууда. Ошондой эле Евразия интеграциялык бирикмелердин алкагында өз ара кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулоо каралып жатат деп айтылат маалыматта. Беле кетсек, 24-25 февраль күндөрү президент Садыр Жапаров Россияга иш сапары менен бар. Күтүлүүдө. Бул жаңыдан кызматка киришкен өлкө башчынын чет өлкөгө болгон алгачкы визити. Учурда Жапаров жана делегация мүчөлөрү оочолонуу режиминде иштеп жатат. Премьер-министр Улукбек Марипов Койташтагы номер 73-809 аскер бөлүгүнө барып, атамекенди коргоочулар күнүнө арналган салтанаттуу тизилүүгө катышты. Марипов аскер жыйынынын техникалары жана куралдары, ошондой эле жоокерлердин жеген тамак ашын көргөн. Өкмөт башчы аскер кызматкерлерин майрам менен куттуктап, күжүрмөн даярдыктарына ийгиликтерди каалады. Ошондой эле жеке курамдын машыгуусуна шарт түзүү үчүн мультимедиалык проектор сатып алууга 100 000 сомдук сертификат берди деп айтылат маалыматта. Маалыматта Улукбек Марипов 16 февраль куралдуу күчтөрдүн мөөнөттөгү аскерлеринин азык-түлүк рационунун жаңы нормасын бекитип, анда калориялуу тамактар киргизилгени белгиленет. Жоокерлердин күнүмдүк азыгынын нормасы көбөйтүлдү. Өкмөттүн сайтында жарыяланган маалыматка ылайык, жоокерлердин күнүмдүк тамак ашы рационуна колбаса, сыр, коюлтулган таттуу сүт жана мөмө жемиштер киргизилди. Премьер-министрдин бул чечими Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө кызмат өтөгөн жоокерлердин ден соолугун бекемдөө жана алар жеген тамак аштын сапатын көтөрүү максатында чыгарылган. Жоокерлердин күнүмдүк азыгынын нормасы акыркы жолу 2002 жылы көтөрүлгөн. Саламаттык сактоо министрлигинин алдындагы дары-дармек жана медициналык жабдуу департаменти коронавирусту профилактика кылуу үчүн Спутник В вакцинасына каттоо көлүгүн берди. Бул тууралуу министрликтин маалымат кызматынан кабарлады. Вакцинаны Кыргызстанда каттоо жакын аралыкта калкты коронавируска каршы эмдөө жүргүзгөн мүмкүнчүлүк түзүп берет деп айтылат маалыматта. Спутник В вакцинасын Россиянын Гамалея илимий борбору иштеп чыккан. Ал Россия Федерациясында 2020 жылы август айында каттоого алынган. Буга чейин Кыргызстандын бийлиги Спутник В вакцинасын алууга кызыктарлыгын билдирген. Бул препарат дүйнөдө биринчилерден болуп каттоого алынган COVID-19га каршы вакцина болуп саналат. Россия Кыргызстанга 5,2 миллион доллар өлчөмүндө грант бөлдү. Бул тууралуу Россия Федерациясынын Кыргыз Республикасындагы элчилигинен кабарлашты. Россия Федерациясынын өкмөтү баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү үчүн Кыргызстанга кайтарымсыз түрдө 5,2 миллион доллар бөлдү деп айтылат маалыматта. Маалым болгондой, материалдык, техникалык жана каржылык жардам 2021-2022 жылдарга Кыргызстандын Ички иштер министрликтин баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызматына көрсөтүлөт. Салык кызматы бирдиктүү салык декларациясын түн ортосуна чейин кабыл ала баштаганын билдирди. Салык органдары салык төлөөчүлөргө ар тараптан толук кандуу жардам көрсөтүү максатында бирдиктүү салык декларациясын кабыл алуу боюнча атайын режимге өткөнү белгиленди. 1 мартка чейин белгиленген графике ылайык аймактык салык органдарынын кызматкерлери алдыдагы жана дем алыш күндөрү да декларацияны түн ортосуна чейин кабыл алышат. Декларацияны иш убактыларында тапшырууга жетишпей калган салык төлөөчүлөр аны 18:00 кийин түнкү саат 24:00 чейин ал эми дем алыш күндөрү саат 9:00 24:00 чейин тапшыруу мүмкүнчүлүгү бар. 1 мартка чейин бирдиктүү салык декларациясын атамекендик уюмдар, дыйкан жана фермердик чарбалар, туруктуу мекемесин түзүү менен өлкө аймагында иш жүргүзгөн чет өлкөлүк уюмдар тапшырууга милдеттүү экени эскертилди.
Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирустун эпидемиясынын жаңы түрү 2022 жылдын башында аяктай турганын жана эң начар сценарий артта калганын жарыялады. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Европа боюнча аймактык директору Ханс Клёге 2021 жылдын дагы COVID-19 жылы болорун, бирок 2020 жылга караганда этият жана башкарууга боло тургандыгын баса берилди. Клёге эң начар сценарий артта калганын, вирус алгач жайыла баштаган 2020 жылга салыштырмалуу вирус жөнүндө көбүрөөк маалымат бар экендигин билдирди. COVID-19 мутациясын талкуулаган Клёге мутациялар кадыресе көрүнүш экендигин жана вирус чуккан адамга ыңгайлашууга аракет кылып жатканын, бирок мутациялардын тез жайылышы аларды тынчсыздандырганын түшүндүрдү. Кыргызстанда бул жолу жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоодо партиялар жана талапкерлер ортосунда алгачкы жолу теледебаттар уюштурулат. Ал кандай форматта өтөрү борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан азыр такталып жатат. Президенттик жана парламенттик шайлоолор сыяктуу бул жолу да талапкерлерге акысыз эфирдик убакыттар берилет. Максимум информация о кандидатах, о лидерах – это, конечно, дебаты. Талапкерлер жөнүндө максималдуу маалымат берген үгүттө бул дебат. Дебат жараянындагы кемчиликтерге карабастан, жарандар дебатка жигердүү көз салып турушкандыгына күбө болдук. Ал эми мындай телетаймаш жергиликтүү кеңештерге шайлоодо биринчи жолу өткөрүлөт. Ошондуктан буга даярдануу керек. Балким партиялардын лидерлеринин ортосунда дебаттар өтөт. Азыр алардын формасын талкуулоо жүрүп жатат. Алар акысыз эфирдик убакытты атаандаштар жөнүндө терс маалыматтарды жайылтуу, алардын ар намысын жана кадыр баркын түшүрүү же башка талапкерлерге карата артыкчылыктарды, пикирлерди жаратуу үчүн колдонууга болбойт. Үгүт иштериндеги активдүү жана элге кеңири жайылган формат катары теледебаттар тандалып алынган. Партиялар арасындагы атаандаштык күрөш платформаларды кеңири жайылтуу жана талапкерлердин деңгээлин алыктоо теледебаттардын негизги өзгөчөлүгү. Коомчулук кандидаттар менен таанышууга теледебаттар кеңири жол ачарын кубатташат. Шаардык кеңешке өзүңөр билгендей көчөдөн эле бирөөнү зордоп тилап келип эле киргизип атышат. Бюджет сурасам, бюджет дегенде түшүнүшпөйт, же болбосо бюджет канча кабыл алынганын түшүнүшпөйт, инвестор дегенде түшүнүшпөйт. Мен өзүм шаардык депутаттар азыр мындай угуп алып көрүп аткандар болсо ойлонуп мындай уялып тилап атышкандыр. Макроэкономика, микроэкономика деген нерселерден таптакыр түшүнүгү жок. Бул дебат болгондо бул аябай жакшы нерсе болмок. Себеби эл биздин ушул шаарга депутат болом деп кетип аткан адамдардын билим деңгээлин, ошолордун кебете кечпирин көрүп таанышып алса, анан ошого карап өздөрү чечим чыгарса эл дагы өкүнбөйт эле. Теледебат бул тараптардын социалдык, экономикалык жана башка маселелери боюнча эркин пикир алышуучу аянтча катары түз эфирде көрсөтүлгөн программа. Бирок соңку президенттик шайлоодо уюштурулган телетаймашта жеке кызыкчылыктарга көбүрөөк орун берилип, форматы туура эмес болгонун байкоочулар айтышат. Ошондуктан ар бир талапкер эфир учурунда айткан сөзү үчүн жоопкерчилик алышы керектигин белгилешет. Теледебаттардын эң негизги ролу бул шайлоо алдындагы үгүттөө иштериндеги эң негизги ролу бул шайлоочу дагы, талапкер дагы же болбосо партия дагы бир жоопкерчилик алат. Айрыкча талапкерлер. Мисалы, ошол жерде убадаланып аткан нерсени эгерде алар 5 жыл, 4 жыл аралыгында аткара албаса, ал мындайча айтканда, орусча айтканда виждок болуп калат да. Бул факт болуп калат. Мына сен муну айткансың 4 жыл мурда, бирок сен 5 жыл мурда айткан нерсени аткарбадың. Ал адам же эл алдында ишеничтин, элдин ишеничин актайт, же болбосо элдин мүдөсүн аткара албай, мындайча айтканда элдин ишеничинен чыгып калат. Бул жолку шайлоодо мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн да атайын форматтагы үгүт материалдары колдонулат. Талапкерлердин жана партиялардын үгүт материалдарынын кеминде 1% Брайль шрифти менен басылышы керек. Көз азиз жарандар үчүн аудио форматтар, сурдо котормо, субтитрлери бар видеолор жасалышы кажет. Эми чынын айтканда алар дагы Кыргыз Республикасынын жараны. Эми тагдырга байланыштуу ошондой сыркоолоп калып атат. Бирок укугу бит бирдей. Туура бүгүнкү күндө аларга да шарт жаралышы керек. Алар дагы ошо бир ыңгайлуу шартта ошо кандидаттын ким экенин же болбосо ушундай бир саясий айдыңдагы ар кандай маалыматтарды тааныганга алардын дагы укугу бар. Азыр БШКда дебаттардын формасын талкуулоо жүрүп жатат. Алар тематикалык мүнөздө, талапкерлердин категориялары боюнча же аралашып кетет. Мындай учурда дебаттын эрежелерин сактоо кажет.
11 апрельде 448 кеңештен, анын ичинде 28 шаардык жана 420 айылдык кеңештин депутаттары шайланат. Жалпысынан 8326 жергиликтүү депутат тандалса, алардын 30% аялдар болушу керек. Учурда 22 партия шайлоого катышууга БШКга арыз берди. Каулоо алуу мөөнөтү 1 март аяктайт. Руслан Калматов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.